Ушул президентибиздин берген тапшырмалары негизинде биз толук бойдон өз жумуштарды аткарууга мүмкүнчүлүк бар. Силерге дагы мүмкүнчүлүк бар. Өзүңөр көрүп атасыңар, куралдуу күчтөрдү кандай биз күчтөп атабыз. Жакынкы эле күндөрдө мына жаңы машыгууларды өткүздүк. Байрактар дагы бир комплегин алып келдик. Ак сүңгүр, ак инжи, андан башка дагы көптөгөн курал жарактарды жана башкаларды алып атабыз. Мындан ары дагы алабыз. Кийинки жылга урматтуу ганда, эгерде биз 3 жылда 2 миллиард доллар акчаны кетирсек, куралдуу күчтөрүнө, кийинки жылга дагы 1 миллиард доллар акча карап атабыз. Биздин мамлекетибиз мындан ары эң күчтүү мамлекеттердин катарында болот.